ассалому алейкум рахматуллах а баракатух мусулман бир туугандар аллах таалам баарыбыздан эки дүйнө ыраазы болгон болсун эки дүйнөнүн берекесин берсин ыйманыбызды күчтүү кылсын бекем ден соолук жакшы кулк мүнөз үй бүлөлүк бакыт мамлекеттик үммөттүк деңгээлдеги чоң бактылуулук жана жакшылыктарды тартуулап берип ар кыл жамандықтардан, арқандай аламат қырсықтардан кудайым өзү болсын. Бүгінгі бүгүнкү сабабыбыз акыркы уақытта бұл ааламдан өткен, көрүнүктүү сөзінде таасири бар амалкөй мықты алымдардың берін, ал киши муфассир тафсир Дегелі дегиле кайсыл илим бол болсын, эң көп сақта тұрған ә, имам мухаммад мутаалиари деп акыркы доордун закараалымы бар андай эле биздин элибизден мыкты устаздар чыккан да мисалы чубак устазыбыз аллахым кабронлорга бересин ошол шейх мухаммад мутаалишари египеттик чоң аалым болот бул кишинин ушул матукыямат кыяматтын кичинекей белгилери аттуу китебинен азыр суроо жооптон алдын сабак кылабыз эмнеге ушул тема бүгүнкү сабакка тандалып отурат анткени дүйнө жүзүндө акыркы статистикаларга таянсак анан ошонун ичинде өзүбүздүн мамлекетте дағы, кошуна өлкөлөрдө дағы, омар ойындары, ичкилик ошондон ә, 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 кийин жана ошондой эле кудай ә, сактасын сойкулук ар кандай нерсе күнөө катары эле бааланбастан бир киреше табыла тургандай бир эшик катары бааланып калганы өтө чоң жүрөктөгү өйүт болот чоң өкүнүч болады мына ошол себептен бул кыяматтын белгилеринин бири де ошол себептен карапайым калкыбызга ыйманды кадырлаган кастаргн кастарлаган дагы да болсо кудай бар экенин ишенип эртең жараткан алла тааланын астына даргөйүнө кайтып бара турган күн бар экенин унутпаган мусулман коомчулугуна элибизге журтубузга арналмакчы бул биринчи бөлүм ошол кыяматтын белгилери açığa çıkıp birok tolu aklına çeyin bütün elek belgeler turasında bulmak. Anın içine bugün sabahta da, bu dayım vakit kabiri on belgeye toktuluğuz. Anın içinde de özgü çoşul zina. Soykuluk meselesi, zina kuruluk meselesi, süt kuruluk biraz onun verilmekçe. Demek kıyamattın kiçinekeyi belgileri anın içinde Murtad'dan bu nersi açılıp жарыкка чыгып бирок акырына чейин толук чыга элек белгилери кыямат дегенде аалымдарыбыз бир нерсени баса белгилейт кээ бир адам кыяматка көп барып болсо керек анын так качан болору туура алла таала жаратуучу кудайга пайгамбарыбыз саллаллаху алейи аламга белгилүү болушу мүмкүн аллах таалам билдирген чакта ага чейин көп убакыт деп бейкапачылыкта өмүрүн деле ынсабын ыйманын деле туруп коюшу мүмкүн да өзү кыямат дегенде ар бир адамдын өлүмү ичер суусу көрөр күнү түгөнгөндө бүткөндө ошол мынау кичинекей кыяматы болмокчу анткени тообо эшиги тооба құдайға қайту күнөөлөрүнө бушайман болып, өкүнүү анын өзүнүн шарттары бар айтор мына ушул тооба эшиги ар бир адамдын башында ачык болуп турат мүмкүнчүлүк бар Анан, шыл, адам тура жолго кандай болсо да кайтыш керек өзүнө жакшы өзгөгө жакшы үй бүлөсүнө элине журтуна дегендей анан ошол адам кайтыш болгон соң өлүм келген маалда тоо бешиги жабылат пайгамбарыбыз саллаллаху алйх ссаламдын сөздөрүндө аалымдардын сөздөрүндө бул ачык айкын келет жан мо тамакка каркыра болуп ыргырап ушул тамакка келгенде адамдын оор жагдайга туушугуп адам баласы жолугуп шырылдап канып кайнап жашоо менен үзүлүп аткан акыркы көз ирмемдер болот ушул кичинекей кыямат болот бул ар бир адамдын жеке кеп башындагы кыяматы деп билиш керек ал эми жалпы кыямат бул алла таалага маалым баягы жебирейил периште эң биринчи адам кейпинде келип мусапыр жолоочу адамдын пайгамбарыбыз салаллаху алейхи ссаламдын жанына түшүп отуруп сұрау суроо узатат эмеспи ислам деген эмне ыйман деген эмне ошонун биринде кыямат деген эмне кыяматты билесиң дегенде бұл хадисті имам бухари муслим жана башка хадис алымдары бізге жеткіріп бере пайғамбарымыз саллаллаху алейхи лам жооп катып да жооп айтып сұралып аткан зат тақтап айтқанда мен суроочу чеберелип периште сенден де ашыкча білмеймін бул жаатта андай болсо белгилерин кабар берчидегенда анан ушундай кылып белгилерин айтып берет кээ бир белгилер куранда кыытма мааниде келген ачык мааниде келген пайгамбарыбыз сааллаху хи ам сөздөрүндө келген анткени бул акыркы кыяматка жакын нерсени биз адам баласы акыл менен билиш кыйын ошон үчүн бул маселеде самаят деп коет акыйдада алла тааланын жана пайгамбарыбыз салалаху алей мдын айтканын аалымдар бизге түшүндүрүп жеткизип беришкен болуптур кыяматтын ачка чыгып бирок акырына чейин бүтө элек он белгилери адам башына кыяматты тилеп алган болот ушул иштерди токтотпосо тооба кылбаса биринчиси а өтө чектен ашкан сараңдык колдун битирлиги өттүп ашып барган сараңдык деген сөз бул баягы сараң эки түргө бөлүнөт эмеспи адам өзү үчүн аянбай үй бүлөсү үчүн аянбай бирок чоочун башка бирөөлөрдөн жетим жесир бечара мына ушулардан мискиндерден аяса муну бир аз оңдошу мүмкүн а бирок бул жерде чектен ашкан сараңдык деген өзүнөн дагы жакшылыкты аяп куруужалак калтырган адамды айтабыз да биз сараңдык адам баласы ошол өзүнүн карамагындагы мүмкүнчүлүгүндөгү бар нерсенин акысын зекетин садакасын жакшылыгын жардамын көмөгүн чыгарбаган адамды айтабыз балким ар бир жакшылыкта сараңданып отуруп же өз жашоосунда дагы акыретте дагы бул жалган дүйнөдө жана акыретте дагы жакшылыкка эргешип жете албай калат бул анан бул жерде көзгө баса белгилеп кете турган нерсе шейх мухаммад муаа аллах ыраазы болсун бул киши айтып атат сараңдык дегенде байлыктын эле сараңдыгын төрт түлүк малдын көзгө көрінген конкреттүү байлыктын эле материалдык жактан сараңдыкты көзгө тутпайлы бул жерде кыяматтын белгилеринин бири болгон кичинекей белгилери анын артынан чоң белгилер келет да анан кыйын болот да тоо бешиги жабылаткүн батыштан чыкканда бул ошол баардык жакшы нерселерде сооптуу кайрымдуу нерселерде адам сараң болуп жатып калат дейт жакшы сөзүн айта албай калат кыяматка жакынчы адинун насыха деп бөлөк бир хадисте айтышат бул хадисти уламаларыбыз анын ичинде ханафи масхаб чоң эреже катары карманат да дин бул мамиле десе бирөө кеңеш сурап келсе жакшынакай кызганбай көрө албастык кылбай жашоодон алган тажрыйбасына көзү каныгып жетип турган ою менен кеңеш берүү бул насыйкат болсо кыяматка жакын адамдар ушул туура насыйкат кеп кеңеш берүүдөн дагы сараң болуп жатып калышат деп айтат жол көрсөтүп коюу кыйынга турат мындайча айтканда оозунун желин аяп калат деген сөз мисалы ишкер адам бизнесмен ишкер адам ошо иштеп жатқан ишинде бул тэтиги койчудан баштап өлкө башчысына чейин болуп атат да кыяматка жакын ишкер адам мойнунда иш жүктөлгөн адам өзүнүн ишин толук кандуу өтөбөй иштебей албай калат деп атат өзүнүн илимине билимине ылайык мындай көңүлдү толтурбай илең шалаң кылып эле колунун менен иштеп калат дейт мугалим болсо бул ошо жөнөкөй түшүнүктөр болуп атат мугалим адам мугалим адам өзүнүн оқушыларына билген нәрселердің бардығын дили менен берилип жеткіріп қалбастан, балким ошол алған ақчасы маянасына жараша эле эптеп уақыт өтсө болду деп илең шалаң сабагын берип калат да мына ошого окшоп салыштырып бераайын кайсыл тармакта болбосун адам билгенин толук кандуу өтөбөй өлкөсүнүн өнүгүшүнө үммөттүн гүлдөшүнө салымын кошпостон сараңданып жатып калат ошондой күн башыбызга келди ата энелер башка бирөөнү айтпай эле өзүнүн балдарына тарбия берүүдөн сараң болуп калышты да кандай мына ушул смартфон телефондордон үрөйдү учурган жаңылыктардан ушуга окшогон ызы чуу күнүмдүк ызы чуулардан башы арылбай балдарына убакыт ажырата албай калды бул тарбия жаатындагы сараңдык балдар жаш кезинде балтыр эти быша элек кезинде тарбия албаган соң чоңойгондо кандай нерсени күтсөк болот кара өзгөй алдамчы болуп калат да тәрбиесі жақсы қойылбаған бала кудай сактасын мынсал ынсап беріп берип жакшы адамдарға адамдарга қалбаса калбаса бирок болып болуп бұл бул биринчи белги чектен ашкан екен қиямат кыямат болоордон алдыңкы кичи белгілердің бири этият бололу эми бұл бұл деген сөз бардық мал мүлкүңүздү тарқатып колуңузду куушуруп отырып қалу деген сөз емес мұсылманшылықта адам ар нәрсені жеті өлшеп өлчөп бир өзүн дагы жакшы карап тың болуп керектүү адамдарга да ошол акыны берип туруу канча деген тырмакчанын ичинде азыр акылдуулар чыгып кетпедиби сүткорлукту өзгөртүш керек берсе болот деп албетте бул түшүнбөгөн адамдарга кыйналбаган адамдарга майдай жагат да чырагына май тамыза бирок чындыгында илимде илимдин акыйкатында шариятта ошондойбу жок эң чоң күнөөлөрдүн бири сүткорлук болуп атат ушул сүт корлуктун алдын алуу ушул жерде сараңдыкка бөгөт коюу менен болот альтернативалар көп бири ар бир мүмкүнчүлүгү жеткен адам адалдан таап алдабай зекетин чыгарып турса садакасын берип турса жок дегенде бир аз учурга оңтойлуу жагдай жаратып карыз берип турса жанагындай нерсеге көп адамдар барбас эле да экинчи белги кыяматтын он белгисинин экинчиси өзү көп биякта бирок биз бүгүнкү сабакт ошол оноосун тандап алдык эң орчундуусун ар бир адам өзүнүн оюн туура санап өзгөнү тоготпой өз ою өзүнүн кыйындыгы менен маашырланып мактанып калуу дейт өзүнөн башка адамды көрбөйт жашоо деген эмне мына мусулман түшүнүгүндө диний ишениминде акыйда деп коебуз пенде баласыныкы кудай тааладан жакшылыкты үмүт кылып жакшы тандоо мына ушул жашоо болот бечара пенде не кылат колунан келген ошол хы жакшы тандаш керек тандоосун туура коюш керек окууга киришкенде дагы чоң окуу жайга тапшырганда дагы жашоо шерик тандаганда дагы пенденин колундагы аракет кудай берген берекет ушул жакшы тандаш керек жакшы тандоо дегендин ичинде адам эл ичинде эл ичү өнөр деп ата бабаларыбыз дагы айтат адам адам болуп мусулман болуп өнүгүш үчүн өзгөлөрдүн тажрыйбасынан пайдаланыш керек а бул жерде адам ар ким өзүн кыйын санап калат диний жааттан эле мисал келтире кетсек раматылык чубак устазыбыз бар кезинде көптөгөн нерселерге ызы чууларга ажырымдарға бөгет қойылып мындай бір чар жайыттыкка жол берилбейт эле ал ар ким өзіне ұстап өзүнө уста қолынан келгені келбегені айта алганы айта албаганы дагы окшоштуруп кээ бир учурларда кечиресиз чампалап отуруп динибиздин ашмалтайын кетирип ә, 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 ырысын чачырата ә, ә, турган болуп атат да бул өзүм билген дин ә, жааттыган айтсам жашоонун ар бир багытында ушундайлар көбөйдү сиз кыйын экенсиз кыргызда жакшы сөз бар өзүнү өзүңүздү эр ойлосоңуз өзгүнү шер ойло дейт айтор кыяматтын белгилеринин бири адам акыны көзгө келбей калат бирөөнүн акысын акысына кирүү адаттагы көнүмүш көрүнүш болуп калат деп атат акыны кетирүү деген кандай бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын хадисинде ачык келген имам тирмизи бизге жеткирип берип атат бул хадисти кыяматтын белгилеринин анык даана белгилеринин бири ар бир адам өзүнүн ойын чечимин туура деп санап өзгөнү тоготпой калат текеберчилик пайда болот деген сөз да коом ойын кийин коом өзү чара кыйындарды биригип баш бириктирип үммөттүн алкагында жакшы иштин арасында жакшылыкка жетиш керек болот жок ар кимиси өзүн кыйын деп отуруп өзгөнү жаман көрүп көрө албастык чегинен ашып кетет деген сөз адамдар өздөрүнүн ойлору менен машырланып мактанып жатып калгандык бул акыйкаттан чыгуу деген сөз мунун эмне зыяны бар мунун зыяны ушул адам акыйкаттан чыгып өзүнүн могу жеке көңүлү бар го көңүл каалоосу менен эле болуп калат мен кыйынмын мен кыйынмын деп ошон үчүн жаныңызга көп эле мактай турган адамдарды эмес кайсыл тармакта болбосун бул сөз жекече эле бир адамдарга тиешелүүэмес ким болбосун мектептин директору болсоңуз дагы мактай турган адам эмес убагында туура орду менен жеке сизге келип сын айта турган дагы акыйкат сөзүн айта турган дагы адамдар менен тегеректешиңиз керек ошондо баарыбыз өнүгүп өсөбүз бул жерде ошону айтып атат адам өзүнүн оюн туура деп калганда ката болуп турса деле туура деп көөшөрүп жатып алуу бул акыйкаттан чыгып көңүл өзүнүн көңүлү менен ою менен болуп калгандык ар бири менин оюм туура менин оюм ээрчилиш керек саналыш керек деп ошол жалган туура эмес ою болуп турса дагы билип турса дагы аны колдоп коргоп жатып калат дейт канча деген далилдер токсон тогуз далил бул туура эмес чечим болуп атса дагы жалган болуп атса дагы деп билип турат көкүрөгүнүн түбүндө акыйкат бул тарапта эмес башка тарапта э мисалы биз өзүбүздүн диний тарапты да ошо акыйкатка кайтпаса бул ошол өзүнүн ою менен машылланып текеберчилик болгонунун белгиси болот ал эми акыйкатка кайтуу акыйкат менен эсептешүү бул чоң бир жакшылык адам жөн эле куру жалак курулай жеңилип калуудан же эл өзіна, сөз болуп калуудан коркпош керек бир нерсе бар да муну раматылык чубак устазыбыз да көп учурларда баса белгилейт эле адам сол кол болсун жалпы адамзаты оң кол акыйкат таразасы болсун ақиқат дегенде сөздү мун ачыктап коелучу бұл діни ақиқат бірінші орында динибиздеги барлық адамның жашоосундагы биздин нарк мәселесі бар дінге туура келген қада салтыбыз сол үрп адатыбыз бар маданиятыбыз ошол динден кейін албетте ошол адам баласы ақиқаттын астында болуш керек адам акыйкаттын үстүнө чыгып албаш керек чыга албайт бирок өзүн ошентип элестетип албаш керек да акыйкат адамдар менен таанылып калбаш керек ал эмбалким адамдар акыйкатка ыктап акыйкаттын айланасында тегеренип жашаш керек экинчи сыпат бул ошол ар бір адам өзүнүн оюн гана туура санап текеберчиликке жол берип коюусу бул өнүгүүнү коомду артка тартат дагы монополисттер пайда болоп кыяматтын эртелетет үчүнчү сыпат кыяматтан алдын бола турган нерсе болып бирок акырына чейин чыга элек да бул жаман жышаан ар бир ишти өз ээсине бөлөк адамга тапшырылып калат дейт адис адистешүү маселеси жоголот деген сөз да өзүбүздүн диний тармакты да башкалар анан өзүн ошого салыштырып алыш керек болот демек мечитте имам болуп даярдалуу бул оңой олтоң иш эмес ким кайсы бир жердин имамы боло турган болсо ошол канчалык кызматын адал так өтөп атат ар бир ошол аймагындагы адамдарга кыжаалат болуп атабы канча адам ыйманда кетти канча адам ыймансыз кетти туура ал кудайдын иши бирок ошого себеп кылдыбы далалат кылдыбы аракет кылдыбы ойлодубу ошолордун келечегин мына ошол ар бир нерсе өзүнүн ээсинен бөлөккө ташылуп калат эми бул мындай туура эмес болуп калды деген сөздөн алыспыз биз ошо белги катары айтып атабыз да бул нерсени дүйнөнүн баардыгы мына ушинтип адистешүү өз ээсинен бөлөк адамға берилип калат баягы бөдөнөүнү сойсо да касапчы сойсун деген сөз жоқ азыр мына қанча деген жаш блогерлер бар блогер балдар біз аларды айыптап бір нәрсе дей албайбыз бирок кээде өзүнүн чегинен ашып динден чоң сүйлөп пайда келтирем деген оюнда чоң сүйлөйт бирок динге канчалык зыян алып келип атканын жаңылык алып келип атканын билбей калат да ошон үчүн аалымдардын астынан бир өтүп биз диний жаатты айталы башка ээлер ошого салыштырып алсын бүт ордунан аша чаап кетпей билген адам адисине кайрылып россияга моссовага жетинчи ноябрда дагы эме жетинчи майда дагы барып келдик ар кайсы улуттагы илимден кабары жок адамдар фатва диний чечим берип жакшы жашап талаагы түшпөгөн да силердин ортоңорго талак түштү деп ажыратып башкага тийдирип үй бүлөсүн жок кылып аткандар бар экен да бир тууганым ооруп калсаңыз кудайым оору соркоодон сактасынчы баланча бирөө эшмат ооруп калса эң мыкты мүмкүнчүлүгү болсо дарыгерди издейт туурабы жөн эле окуп койгон эмес теория жактан практика иш жүзүндө мыкты кол астынан чыккан адамдар көп алардын дартына даба оорусуна шыпа берүүгө себепкер кылган да муну ошондой адамды издейт эмне үчүн динибизге келгенде биз көңүл бурбайбыз ошон үчүн акыйдасы түз алисумасхабты карманган бешара болуп калбасын да бирөө кудайдын рахматынан жоөк качкан бирөө болбосун акыйдасы түз динде орду чоң чында окуган адистерге кайрылса могул биздин мусулманчылыгыбызда да көп башаламандыкка жол берилбейт да сабатыбызды жоюшубуз керек терең окушубуз керек илим ээлерин сыйлаш керек ошолордон сураш керек маселени башкалардан эмес дүйнөнүн баардыгы мына ушул жалган адистешүү жоголот деп атат жашоонун баардык тарабы өнүгүү үчүн мына ушул ар бир иш өз ээсине тапшырыш керек айтып атпайбызбы тетиги мектепти күзөтүп кайтарган адамдан баштап тоо койнунда адамдардын малын бир жыл келишим менен багып келем деген адамдан баштап детиг башчыга чейин баарыбыз ушул нерсеге көңүл бурушубуз керек кылдат эмнеге дегенде айылда чоңойдук көрдүк билдик канча деген адамдар жөн эле койлорун союп жеп коюп ынсабы жок ыйман менен эсептешпейчи эми азырго андай азайды кудайга шүгүр даават менен аалымдардын сабагы менен көп жакшылыктар болуп атат ушундан жазбайды. канча деген адамдардын қойын союп жеп коюп бөөдө жок байкуш карышкырга ошону доомат кылып курулай ошондойлор болуп келбедиби андай болбош керек деп атат мисалы илим маселесин аалымдарга тапшыралы өнүгүү маселелерин атайын ошол башы күчтүү адамдарга тапшыралы демек бул деген сөз чыныгы ошол колунан иш келген адамдар адистер бааланбай калат тааныш билиш баягы коррупция кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу тааныш билиш чечип кетет деген сөз да мындай токо ошондойго жол бербеш керек адистер бизде эмне элибизде жерибизде жокпу мыкты адамдар бар ошон үчүн ата эне балдарына тарбия берип атканда балам сыртка чыгып кайсыл жерде окубагын бирок сенин мекениңдин астында унутулгус карызың оор жүгүң бар деп тарбиялаш керек да бир айлык маяна менен ошол жака кетип калбаш керек жашоонун жеңилдиги деп анан мамлекет дагы буюрса жакшынакай шарт түзүп бериш керек өзүнүн мыкты баштуу балдарына раматылык чубак устазыбыз меккеден окуусун бүткөндө кудай таалам қабырын нурдуу кылсын канча деген гонорар қанше деген айлық төлөйбүз деп америка Канадаға шақырғанда жоқ, Алато деген ала тоонун койнунда ак калпагы бар елі жерим күтіп атат деп аллаға шүгүр қанша эмгегин құдай берген Бұл кетти бул үчүнчүсү сола, адамдар намазға қош көңүл болып намазды таштап окубай намаз эмне екенін билбей эле калышат дейт азырет ибн мауд бул киши сахаба аллахым ыраазы болсын айтат бұл кишинин айтқаны хадис мусталаул хадис хадис илиминин эрежесинде пайгамбарыбыз саллаллаху айх ссаламдын айтканындайдейт эмнеге дегенде қияматқа жақын акырет иштерин айтып атат пайгамбарыбыз сал йхи ссалам айта тургандай даражага көтөрүлөт да бул бизге имам тобр имам сахих ишенимдүү деген даражасы имам хаким аға имам захаби сахихул иснад даражасы бізге келіп жеткен жолу сахих ишенимдүү тастықталған деп беріп отырады дәлелге жарайды не дейді бул киши айтып атат аллахым ыраазы болсун эң биринчи диниңерден қияматқа жақын жогото турган диниңердеги нерсе аманатты жоготосуңар дейді адамдар аманатты олжо катары бағалап калышат дейді да бирөөнүн бір байлығын аманатын олжо билип калат мына бир айдын жүзү болуп калды мага суроого чыгышты атайын оштон байкуш үй бүлөсү менен канча деген жаштыгын ден соолугун кетирип бишкекке келип иштеп бир канча жерди алган эми кудайдан корккон адамго деп бир адамга келип ошону документ жагын жаздырып турган ал адам кийин документалдуу түрдө бул меники деп бербей эле коюптур жерин кандай кылам деп чыкты буга окшогон окуялар чачтан көп токойдон көп элестетиңиз адамдардын ошол алсыздыгынан жана башка нерседен пайдаланып аманатка кыянат кылуу аманатты аманат эмес өзүн караганда эмес олжо байлык катары бааланып калганы мына ушул кыяматтын белгиси дейт диниңердеги эң биринчи жоготкон баалуулугуңар куру жалак калган жакшылыгыңар бул аманат болот аманатка кыянат кыласыңар эң чоң аманат, аманат биздин өлкөбүздүн үммөттүн жаштары болот ошолорго ға? өзүбүздүн интригабызды башканы токтотуп ар бир ата эне балдарына жакшы тарбия берип жакшы жаатта окутуп чокутуш керек азыр ыйман ыймандан кийин ахлак анан илим илим билим алуу тәжірибе топтау заманы. Ва ахиру ма ябқа мин диникумус салату. Диніңердегі ең бірінші кеткен бағлылық бұл аманат болады. Аманатты бөлек бір хадисте айтады. Ол хадисте мысалы біз мына Саид Бағдаш ұстазымен оқып ижазасын алдық. Мухтасару тарғиб ва тарғиб деген кітапта Ибн Хаджар ас-Салани ұлы қысқартып берген. لا دين пайгамбарыбыз саллаллаху м ишенимдүү тастыкталган хадисти айтып атат Аманатқа көңіл бұрбаған аманатты жеп кыянат кылган адамдын дінінде деле шек барды. бар деп эми болып кайерден деген сөз жоқ ыймансуз болады деген сөз да демек ең алғашқы қолдан кеткен суурулуп кеткен байлық аманат болса ақырқы диниңердеги кете тұрған нерсе бұл намаз болады дейді. намаз жашаудан кеткенден кейін анан көргілікті көрөсүңөр қиямат болады деп атат да бул ешкімді қорқыту емес эмес улуу адам қандай жашаса ошондой өлөт кандай өлсө ошондой тирелет аны бир ары бир айландырып кереги жок ошон үчүн адал турмушка тарых беттеринде кара так менен калбастан ар бирибиз туура чечимдерди кабыл алып өлкөбүздү мусулман үммөтүн өнүктүрүүнүн аракетинде болсок жакшы болот намаз түшүнүктүү намаз боюнча канча аалымдарыбыз имамдарыбыз улуу адамдар сүйлөп келе жатат пайгамбарыбыз сахум улуу пайгамбарыбыз бул ааламдан өтөөрдө саллаллаху алейхи вассалам көзүңдүн кареги деп намаз деп какшап кетпедиби намаз дин намаздын диндеги имам насаи рыаят кылан хадисте адамдын ошо намаздын орду денедеги баш сымал дейт баш жок денени элестете албайбыз демек намаз кеткен адам не болады елестете бериңиз аны дағы сұрақ сурак намаздан болады намазды жөн эле барып окуп коюш эмес ошол намазды окуп парызды өтөп ошол намаздагы адеп ахлакты кулк мүнөздүктү чынчылдыкты тазалыкты ариеттүүлүктү жашоого алып келүү намаз окуп туруп анан былык иштерди токтотпосок адамдарга динди жаман көрсөтөбүз сапатка иштейли туугандарым сапатка иштейли эмне кылабыз бирөөлөрдү маек кылып ар бирибиз ойла оңойлу бешинчи нерсе дейт аманаттын колдон чыгуусу аманаттын жоголуусу аманатка кыянат кылуу көбөйөт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат бул хадис имам бухари бизге ас кылган дейтаманатка адамдар қиянат кылып олжо катары ираманатка эми жөнөкөй бир айта айталы да кейбір адамдарға түсінікті болу үшін аманатқа пул таштап кете бере турган кеткен болсо ал көзі жоқ та өз байлыгындай олжо тапқандай коротуп коюусу бұл аманатка кыянат болып ошондо кыяматты күтө бергиле дейді аманат дегенде мына біз жашоодо да көп нерсени тарлатып түшүнүп алганбыз да жана сараңдык деп биринчи бөлүгүсүн айтканда байлыктын эле сараңдыгы эмес дедик го көңүл буруу сараңдыгы эмнеге балдар суицид көп болуп атат бүгүн Неге наркотикаға балдар уктап кетип атат ошолордун бири балдар менен баарлашпай калганбыз мындайча айтканда улуу муун орто муун жаш муун ортосунда ажырым чоң аябай жөнөкөй баарлашуу жок маани берилбей калган маани берүү жактан сарын болуп калганбыз да биз акча тапсак болду кат курсак кампайып кийим бүтүн болуп турса болду жок бул жерде аманат жоголсо кыяматты күтө бер дегендин аманаттын мааниси биринчи кезекте шейх мухаммад м уста айтып атат булар жашоосунда кудайдын шариятын жашоосунда кудайдын түзүп берген багытын жоготуп алгандар дейт шариятыбызда алланын багытында баардык нерсени баяндап койгон эмеспи туурабы анткени аманат бұл адам баласы кудай тааладан алган эң оор жүк мына куранда аллах таалам айтат бул дин аманатына жашоо аманатына жер бетине гүлдөтүү өнүктүрүү чөктүрүү эмес жер бетин өнүктүрүү кантип дин менен жашап ынсап менен болуу баалуулуктарга көңүл буруу ошол нерсени биз асман жерге тоо ташка сунуштап силерге ушуну берели дегенде бул аманатты көтөрө албайбыз деп ачык айтты ошондо биз инсан аларга боору ооруп инсан боору оорудук инсан баласы аманат өзү талап кылды бирок канча деген адамдар буга бул аманатка кыянат кылып заалым болуп калышты дейт эсептеше турган күн келет ошон үчүн ар кимибиз акыретке жоопту даярдап барып айтып атпайбызбы жашоо туура чечим туура тандоо тандоону туура коелу ар бир тармакта таза жашайлы кудай таалам берекесин берсин кийинки алтынчы нерсе адам өте көп жалған айтып қалады мына қазір дары чөп кийик оттун чайы турбайбы бисмиллах рахмани рахим ден соолукка деп адам ушул чай ішкендей сусынды ішкендей эле сыртта айтып қалады да жалған айтыш ушундай көнүмүш адат болып қалады жалгандын кенен тарап адамдар аны адал санап жашоосунда колдонуп калуусу бул кыяматтын эң чоң белгиси болот пайгамбарыбыз саллаллахуалейхи вассаламдан сурашат бул хадис имам абу дауд сыноунда алып келет момун адам уурулук кылып колу туткак болушу мүмкүнбү эми ыйман алсыраган учурда кылышы мүмкүн коркуп мүмкін мүмкүнбү бир нерседен коркушу мүмкүн жана башка кылышы мүмкүн кээ бир жаман нәрселерге барып қоюшы мүмкін бұл ыйман алсыз учурда бирок тооба кылып кайтса кудайым кечирет кылбаш керек аны а бирок жалган айтышы бе жоқ бир сөз менен так кесе жооп берип атат сүйүктүү пайгамбарыбыз схм жалган айтпайт деп биздин ата бабалар мына ми арапташып кетти булар дегендер бар да жакпагандар өзүбүздүн карттарыбызга кайрылыңыз анда ошол эле төлөгөн касымбеков атабыздын кел кел сынган кылыч агасы аба түгөлбай сыдыкбеков атабыздын э мукай илебаев атабыздын узак жол жана башка китептер кете берет карасаңыз ошол жерден бир жыйынтыктай турган бир маани бар башына кылыч кезеп мойнунда кылыч турса да акыйкаттан кайтпагын танбагын деген жалган айтпагын деген ата бабалардын тарбиясы бар да тарбиядан куру жалак калдык жалган айтыш суудан кечип өткөнгө чейин эле убадаларды берип жалган айтыш көп болуп кетти бирөө үйлөнөдө ушундай бир убадаларды берет келинчегине үйлөнгөндөн кийин жок келинчеги да убадаларды берет жок жана ошого окшогон маселелер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат бул хадисти имам ахмад муснандпкелип атат баардыгы тең мына сахих деп атат олдый жактачы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам эмне дейт бузукучулук диний бузукучулук биринчи орунда кудай сактасын адамдардын ақыл эс бузукучулугу сауда сатык маселесинде қарым катнашта мындай бузукучулук ачкка чыкмайын кыямат болбойт дейт дүрбөлөң ишке ашмайынча дүрбөлөң болмоюнча анан жалған айту көнүмүш адатка айланып қалады жалган айтуу көнүмүш адатка айланып калмайынча кыямат болбойт дейт азыр жалган жалган жашоодо бир кирешенин булагы сыяктуу болуп калды го адам ошол кыяматка жакын ыйман алсыраган учурда жалган айтууну адал эсептеп калат дагы бул адамда баардык адамдар эки бети болуп калат чыныгы бети аны үйгө таштап коюшат да жалган бет менен жалган айтып жүрө беришет коомдо жалган кабыл болуп калат кабыл кылынып калат анткени адамдар жалганды уккусу келип калат да кулага баябиз айттык го жашоодо посыктыяр пенде бир нерсени туура тандаш керек көкүрөк менен туура көксөш керек муну азын деп коет жүрөктөн жакшы тандап туруш керек каалапчы ниеттеги ниетти оңдош керек адам ошо жалган жалган нерсени уккусу көргүсү келип калганда коомдо жалган тарап калат акыйкаттын ордун басып калат дагы эч бир адам аны мындай бир жаман көрүнүш катары баалабай жакшы мыкты экен деп талышат дейт жалганчылыктан кудай сактасын калктын казаны айт деп ата бабаларыбыз мурда эле айткан бисмилла боло турган болады. менен жүрсөк жакшы болот ар бирибиз жетинчи белги асти адамдын тоокчолуктагы куну калбайт деген сөз белге, фөбет, діẽ, айттып, төгі, да мындай орай айтқанда адамдардың қанын төгу адамдарды өлтіру құдай сақтасын өттө жеңіл саналып қалады дейт Бұл жаман нәрсе да шариятыбызда ошол діни баалуулуктан кейін эле адамдын жашоосу экинчи орунда турат зудин деп коет диндеги чоң макбасы максаттардын бири адам динин сакташ керек болот андан кийин эле жанын жашоосун сакташ керек болот бул жерде ошол баалуулук кетет деп атат да карасаңыз адамдын тоок чолуктагы куну калбайт канча деген адамдарды бир азыноолок кичинекей байлык үчүн өлтүрүп жерге көмүп кеткен адамдар бар да сиз эртең көмүлбөйсүзбү жерге бир тууган мына москвага бардык суроолор келди ошол жерде жетинчи майда croc сити залында ушул жерге келип дагы зөөкүрлүк кылып диний бир болып, тилии бир болып туруп аркасынан көбөшүп алып сатып кеткендер бар дейт акчасын бербей канча деген үмүттөргө балта чаап канча деген зордук зомбулук менен иштегендер бар ал бизде эле бар өлкө башка жак бар ошону этияттайлы арам оокат аш арамга көз артпай эле адал толтура токсон тогуз эшиги бар неге анткени адалда біраз аз керек болады арамдыкы тез болғандай көрінеді бірақ эртең жаман болот да анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхисалам айтат ал эми тозоқ болсо шахаттар менен көңүл кызырта турган мындай кызыктыра турган оор күнөөлөр менен курчалган кандай эле бейиш мындай оор нерселер менен курчалган дейт адал көп болгону сабыр кылыш керек болчу да нерселерге

бірінші қайтыс болып анан сурнай тартылат ошол жетимиш эки бөлүктүн бир сыпаты жазыксыз кандар төгүлүп адамдын тоокчолукта куну калбайт деген сөз кудай сактасын кудай сактасын өлүм жаман нерсе ошон үчүн эртели кеч дуба кылалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вссалам көп дубаларды айтып өткөн алла таала да курани каримде көптөгөн нерселерди дуба катарында кылып жүргүлө деп бизге сунуштап көрсөткөн да баяндап ошол дубалардын бири курулай дооматтан сакта жалган жалаадан сакта огудай кудай орудан сакта наадан өмүр сүрүп кетүүдөн сакта адамдардын кол салуусуна намысыңды тепселөөдөн сакта деп ушул нерселерди сурап өтүш керек сегизинчи ата энеге ак болуу атаэе ата энени нааразы кылып ата көңүлү менен эсептешпей ээн баш болуу батыш деңиздин ар жагынан жакшы деле маданияттар бар биз бир тараптуу эле баягы кээ бирлер түшүнүп алгандай молдокелер өнүккүсү келбейт жакшылыкты көрбөйт деген сөз жок кудайга шүгүр молдолордун эки көзү бар жакшылыкты көрө турган көз көп иштейт болгону эмнеге бизге анда импорттоп отуруп жаман маданияттарын жөнөтүп атат өнүгүүнү каалабайт бул атайлап кээ бир учурда ошондой жамандыктардын бири бизге кирип кетип аткан жугунду маданият деп коем мен муну жугундуу маданияттардын бири улуу муун менен кичүү муундун ортосуна ажырым салып улууларга урмат көрсөтүү жоголот и улуулар дагы өзүн акылдуу сезип жаштар менен эсептешпей аларга болгон кызматы урматы жоголот пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат бизден эмес дейт бул дегени ыйман болуп калат мен андай коомду каалабаймын кандай улууга урмат кичүүгө кызмат көрсөтпөгөн адам дейт ызат көрсөтпөсө дейт улууга урмат кызматта кичүүгө ызат болот да ошондо ата энени азыр мисалы да жашоодо да суроолордун көбү мен кайната кайненем менен жашабайм аларга кызмат кылышым шариятта милдет эмес экен деп кээ бир мусташырыктар чыгыш изилдөөчүлөрү эметип койсо ушуну таңуулап койсо кээ бир жорукчан эжелер ушул пикирге алданып кетип атат да ушундай деп эми сүйүп күйөөңүзгө тийгенден кийин колуңуздан келип турса кайната кайненеңизди ата энеңиздей көрүп ошолорду кызмат кылуу оор болуп калдыбы жашоо жеңил өтө береби кызмат кылган кызмат кылынат ага ким батасын алса ага да бата берилет эртең ким кандай жашаса кайтар дүйнө эртең келет ошол туура экинчи тараптан кул кылып албаш керек башка кылбаш керек бирок эми кыргыздыкы анчалык деле эмес ошол себептен могул улууларга ата энелерге улуу муунга адепти ордуна коюш керек башка бул балукту кетирген жугунду маданияттын бизге кереги жок ал башка сайлардан ага берсин кээ бир балдар ата энесин көргө түртүп төргө сүйрөбөстөн көргө түртүп аларды бушайман сарсанаға баттырып азапқа башын салат да ошон үчүн бала сураганда бала эле эмес бале болуп калбаш үчүн чыныгы жакшы уул кытары керек анан ата энени ак кылуу дегендечи балдарга эле жаштарга эле жеткенчек муунга күрөөнү арта салбаш керек кайтар дүнүө деп мунун ичинде ички бир маани бар кандай ата эне балдар жаш муун жаш кезде аларга тарбия бербей ыйман менен сугарбай аларга таалим тәрбие бербей мындай көздөн сыпқары таштаса алар дагы балтырэтип бышып чоңойгондон кийин буларды ата энесин улуу муунду таштап кетет ошон үчүн жаш балдарга муундарга ба, жакшы маани беришибиз керек болот ата энени ак кылуу бул коомдо эмнеге алып барат адамдар жаш муун мұғын, улуу муунду орто муунду сыйлоого алып барат жана жаштарга ырайым төгүү деген жок болот булчу жаштарга ырайым төгүү жок болот адамдар мына бул жерде шейх ша айтып атат да адамдар қойдың терисин жабынып алат сыртынан бирок жүрөктөрү жырткыч карышкырдыкындай болот дейт сыртынан мындай көрүнөт го бирок ата энесин кагып силкип каарып жаман сөздөр менен жекирип баштайт да кудай сактасын өз ата энесин каттар үйүнө өткөргөн эмне деген шумдук азыр туура айттык анын бир чети убагында тарбия берген эмес бирок тарбия берген эмес деп таштай бериш керекп ата энени жашоодо ким жаңылышпайт ата энеге биз өкүмдар эмеспиз го ата эненин ыраазычылыгы менен бейишке чыгабыз го улуу муун жалпы улуу муунду урматтай билишибиз керек анан жат жанагындай жугундуу маданияттын кереги жок бизге тогузунчусу ушуга көбүрөөк токтолобуз дедик тогузунчу онунчусу сүткорлук азыр онунчусу сүткорлуктун таркашы болот интишару рыба тогузунчу биз окуй турган азыр интишару зина зина сойкулук көбөйөт айтып атамго сөздүн башында эмнеге бул теманы тандап алдым анткени көп суроо келип атат кыяматтын белгилери деп экинчиси дүйнөдө анан мусулман өлкөлөрүндө биздин өлкөбүздө дагы ошол зинакорлукту сойкулукту ар кандай ошо алып бара турган жолдорду киреше булагы катары карап атышат да арам оокат аш болбойт бул кыргыздын сөзү мен сиздерге арабча курандан же хадистен алып келбей эле коеюн арапкул деп анан асылып отурбаңыздар арам оокат аш болбойт бул бир байлык сыяктуу көрсөткөнү менен казынаны башканы толтурганы менен ар бир адамдын жана башканын мунун эртең чыгарып ордуна ала турган нерсеси көп болот коомдо уят жоголот ар бирибиздин башыбызда кыздарыбыз бар сиз бирөөлөргө жумуш таап берип ошону жакшы көрсөтүп атасыз бирок өзүңүздүн жубайыңыз энеңиз кызыңызчы ойноп кетпейби аны менен башка жол менен жумуш менен камсыздасаңыз камсыздаңыз бирок дини жол менен эмес эскертүү бизден эскертүү алабыз сизден ал өзүңүз билесиз аны ошон үчүн бул коомдогу мындай бир ар намыстын жоюлганынан кабар берет қолында ұят жоголот ұят жоголгондон кейін барлық баалуулуктар кетеді барлық баалуулук ұяттың ынсаптын әдеттің үстінде курулган қырғызда жақсы сөз бар біз сөз елбіз элбиз эри болса аялы ұятты уяттуу болот дейт уятты, уятты кетирбейлиле де. мысалы мына адамзаттын тарыхын алып қараңыздар адам тарихтан сабақ алыш керек қой бабалардың басқан изинен жолунан ушунчалык дөө ушунчалык бою узун бак кубат күчтүү болгон аат коому бар жөнөкөй жерди эмес тоо таштарды кемирип кирип туруп жашашкан да булар иордания мамлекетинде башка мамлекеттерде калтырып койгон кудай өрнөк кылыш үчүн жер жүзүн кыдыргыла дейт да жөн саякаттап рахат алыш үчүн эмес ошондой үлгү алыш үчүн дагы кыдырыш керек болот ошондой күч кубат жагынан узак жыл жашаган аат коому дагы күчүнө ишенич деле жок болду булар мындай акча эле баалуу болуп көзгө көрүнүп калбасын дегенди айтып атам да бул жерде ошондой күчүнө таянып калгандарды аллах таалам шамал менен башка менен жок кылды го нух пайгамбары канчалык узак жашашты бирок ошого карабай өмүрлөрүнө узак жашайм деп отуруп канчалык бала чакасы канчалык булардын жашоосу узак болбосун ошондой туура эмес нерсени карманышты эле жок болушту улот пайгамбардын коом кудай сактасын еркек менен эркек жакындык мамилеге барат кудай жараткан таза табият эч бир кудай таалам каапырдын каыр диндин эң бузуку адамдын баласында кантип жаратпайт да өткөн сабактарда айтканбыз кандын днксында адамдын канында днксында андай нерсе жок аны америкадан бир окумуштуу гана бир миң тогуз жүз жетимиш тогузунчу жылы айткан бирок өзүлөрү эле аны жокко чыгарган жок деп бул акчанын таасири менен айткан да ар бир бала таза болуп төрөлөт акылы жок жаныбарда андай жок ко ең чоң дәлелдердің бірі ошон үчүн лут пайғамбардың қолында қандай бузукучулукка жол берді құдай таалам жер менен жексен кылып абасын көккө сапырды го ошолорду ойрон кырыт жоқ кылды го мисалы нух пайғамбар андан қорун муса пайгамбардын доорунда байлық бүгін аға чейін жете байлығы жоқ жок дүйнөнүн байлыгын топтосо жетиши мүмкін форбес жана башкалар эсептеп чыккан күндө деле бизге ошондой байлыгы менен кудай менен эсептешпеди байлыкта баардык нерсе деп ошон үчүн көзү күйүп калды эле мунун кызарып баалулуктарды унутуп калды эле кудай жерге сиңирип жок кылды да эми башыбызга андай азап келбесин бирок ушул тарыхтан кичине ынсапты деп сабак алышыбыз керек да зина маселеси да зыйнанын эң жаманы кандай мына жамактатып биякта төрт беш тап чыгарып койдум уят сыйыт жоголот а пайгамбарлар жана башка алымдар хадистерди ишенимдүү жол менен алып келет пайгамбарлардын эң биринчи адамдар пайгамбарлардан уккан кептери дейт сөздөрү пайгамбарлар коомуна пайгамбар болуп жөнөтүлүп келип айтканда Иманға келгиле дейт ошондон кийинки эле алгачкы сөз уятың жок болсо каалаганыңды кыл дейт кыла бер деген сөз эмес бул жерде жемелөө мааниси да уятты жоготпо деген сөз бул зинакорлук кудай сактасын ошо менен акча табам ошондой шарт түзүп берем деп мактанып аткандар уялбай уят жок болот бале кырсык торолот бале каптайт коомдо айыкпаган оорулар чыгат абортто өлүп нечендер оорулуу майып төрөлөт эски дар эси дарты кумарда анан кантип оңолот кудай сактасын кудай сактасын адамдар коомубузду ажыратып алабыз да ой ошол болуп калат эч ким окубай калат эч ким өнөкпөй калат да ошо кыяматка жакын бир шамал келет дагы бузукчулук чегине жеткенде момун адамдар ыйманын сактап калганда шамал келип адамдардын жанын жеңил алып кеткенде адамдар эшек сыяктуу жашап калат деп атат кудай сактасын көчөдө эле эч кимден уятпай тартыланбай бул сөз оор сөз бирок мен сабакта андайды колдонбойт элем бирок кээде тилекке каршы айтылыш керек болот экен да адамдар ушул жаныбарлардай болуп көчөдө эч кимди көзө илбей قرم قطناش جنگ مملکت وارد کرده. بول حدیثی بزگه یه مام مسلم جدتر پروگه. بلکه بر حدیثه منو یه مام مبیع علی مصنات دیم مام هیثمی مجموع زاوی تابو صحيح حدیث من اکل و ترک جل نرن. ولادی نفسی بیاری جان معن بیان قدرت اند الغن ولو الله طلا قسم چویتن دوتا لا تفنى هذه الأمة حتى يقوم الرجل إلى المرأة فيفترشها في, في الطريق فيكون في خيارهم يوم الدين من يقول кыяматка жакын ушунчалык адамдардын ынсабы ыйбасы жоголуп көчөдөкетип көчөдө кетип бара жатып эле эркек менен аял никесиз эле жаман ишке барып калышат дейт ошол учурда эң күчтүү ыйманы күчтүү адамэй жок дегенде могу дубалдын аркасында кылсаң болот ашкере көзүнө көрүнө кылбай деп эң жакшы ошентип сүйлөп калат дейт элестетиңиз эми кудай сактасын урук тукумубуз куруп болот биз аз калкпыз аз калппыз этияттайлы кичине онунчу интишару риба дейт сүткорлуктун таркоосу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат бул хадисти имам мунзуритасах даражасы менен имамкп а кыяматка жакын үч чоң күнү кенен кулачын жайып кеңири таркап кетет дейт эми ошону таркатпоого биздин тандообуз бар да таркап кетет экен деп адам жакшы болуп турса деле да таркап кетет деген сөз эмес адам ошону каалап калат деген сөз ошону кыяматыбызды эртелетпейли да үч нерсе таркайт биринчиси сүт корлук жаман оокат бул ошонун альтернативасын кудайга шүгүр мен айтып атам сабактарда мамлекет акырын келе жатат бирок дагы да аалымдар менен кеңешип ошол нерсенин жакшы альтернативасын карашыбыз керек без процент кылыпчы жакшынакай кызмат акысы гана төлөнө тургандай кылып алдамчыларга жакшы ал жерге закондон катуу чара көрүүш керек алдап кеткендер бар да муну пайдаланып бірінші нәрсе қияматқа жақын ушунчалык сүткорлук арышын құлашын жаят дейт зинакорлук көбөйөт ар түркү менен айтып атпаймынбы аны акча кирешеси катары көрүп атат арак ичилип калат деп атат бөлөк бир хадисте бул хадисти имам бухари бизге жеткирип атат адамдардын башына караган түн ушундай бір заман келет дейт ошол келген байлык ага маани бербей калат дейт кандай жол менен келип атканына адалдан келип атабы арамдан келип атабы көңүл бурбайт ага көңүл бурбай калат деп атат да эптеп байлык келечегиби болду кудайым ушул апааттардан сактасын жалпы дүйнөнү мусулман болбосо дагы жалпы дүйнөнү алар дагы адам ошонун ичинде мусулман коомун өзгөчө андан кийин биздин өлкөбүздү кудай таалам ошол акыл эстүү өлкөлөрдөн кылсын арамдан алыс болып адалға жанаша турган 99 тогуз эшик бар ошого да қарап мындай бир сабырдуулук талап кылынат бирок туура чечим кабыл алуун насип кылсын ар бирибизге жөнөкөй ымыркайдан баштап өлкө башчысы ар бирине чейин кудай таалам кор кылбасын азап жөнөтпөсүн биз инсан алсызбыз инсандын айласы эмне инсан алсыз, алсыз. кудайым бале көтөрө албас сыноо жөнөтпөсүн да омийин жараткан алла таала кыяматтын белгилеринен өзүң сакта башыбызга оор кыяматтын күнүн таштаба кудай таалам жаманчылыктан алдын жаманшылықтан алдын жаманчылык каптоодон алдын андай болса жаныбызды ала көр кудай таалам кудай таалам ырыс құттың эшигин ача көр адал кактай турган коомдордон кыла көр биз азыр бир минуттан кейін суроо жоопко кайтып